Оп, ассалому алейкум, биздин YouTube каналынын көрөрмандары! Бүгүн Матиздар распродажа болуп кетти, акелер. 2011би мынау? 2011 жылы чыгарылган, баягындай эле ходовой цветте. Бул простой Матиз. Простой, полный простой Матиз, 0,8 объемда. Кыла турган бир деле иши жок экен. Кыла турган иштери жок. Машина дареги арабанда. Төртөөлө дөңгөлөк тең жаңы. Наркы баллонду азыр көргөн болсоңор, ол запаска баллон дейт, өзү мынакта жаңысы бар. Полный мынандай никелдары менен. Бир эле айыпы, мына алды лобовойунда жаракасы бар. Анан экинчи Матизибиз 2003 жылы чыгарылган, европейский дейт. Кондиционер, электропакет, гидравлика бар жогу бар. Төртөөлө дөңгөлөк тең жаңы. Буну бир эле айыпы, ушу кузовунда кичине иштери бар. Лобовойлары жаракасы жок, иштери таза, коробка механика. Кыскасы, буну алып айдап кетиш керек болду. 223 000 пробегте экен. 0997 менен 25 25 98. Туугандар, дареги арабанда, келип алып кеткиле.